Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? 12 май 2025 жыл, кечки курстарга көз жүгүртүп алыңыздар, туугандар. Сүйүнчү десек болот, рубль боюнча рубль өсүп калды. Мына эртең менен эки жолу тартканбыз, мынчалык эмес болчу. Туугандар, доллар түштү. 87 сом 30 тыйын, евро дагы түшүптүр. 97 сом, рубль 1.068. Рубль өсүптүр. Лира 2 сом 70 тыйын, туугандар. Фунт 115 сом, юань 12 сом, туугандар. Бул жагын дагы көрүп алыңыздар мына. Кечки курстар алдыда көргөзүп беребиз. Сиздер каналды колдоп, баягыдай эле тырс тырс лайктардан сындырып басып көрүңүздөр. Гранд Кэш: доллар 87 сом 30 тыйын, евро 97 сом 50 тыйын, рубль 1.067. 1000 рубль тапшырсаңыз, 1067 сом болот экен, 1000 рубль сатып алсаңыз, 1082 сом болот экен, туугандар. Бүгүн түштөн кийин аябай көтөрүлүп кетти, достор. Колдон келишинче көргөзүп беребиз. Бишкек шаары, Моссоветтебиз, туугандар. Москва, Абдрахманов көчөлөрүнүн кесилишиндеги обменкаларды көргөзүп берип атабыз, достор. Нак акча алмаштыруу жайы, жаңы обменка, көрүңүздөр: доллар 87 сом 30 тыйын, евро 97 сом 50 тыйын, рубль 1.067, казак теңгеси 0.119, юань 11 сом 80 тыйын, лира 2 сом 50 тыйын. Достор, мына кечки курстарды ушундай өзгөрүү деп айтса болот. Мына көрүп алыңыздар дагы шашпай. Бул жерде доллар 87 сом 30 тыйын, евро 97 сом 50 тыйын. Доллар менен евро түшүптүр, кыскасы. Рубль 1.068, рубль өсүптүр. Кайсыл жактан көрүп жатасыздар, жаза кетиңиздер. Мынакей. Ушул обменка менен жыйынтыктайлы. Доллар 87 сом 30 тыйын, евро 97 сом 50 тыйын, рубль 1.068. 1000 рубль тапшырсаңыз, 1068 сом болот экен бул жерде. Сатып алсаңыз, 1083 сом болот экен 1000 рубльңуз. Лира 2 сом 60 тыйын. Туугандар, видеого лайкты аябай басып көрүңүздөр. Сиздер үчүн оңой, биз үчүн мотивация. Келип көргөзүп берип турабыз. Өзгөрүүлөр болсо, сөзсүз түрдө, туугандар. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Сиздер менен Дон Кабар болду, Дания. Мынакей. Моссоветтен көрдүңүздөр.